Бүгүн президент Садыр Жапаров Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин куткаруучуларына мамлекеттик сыйлыктарды тапшырды. Салтанаттуу иш чарада өлкө башчы куткаруучулардын ар кандай кырдаалдарда адам өмүрлөрүн сактап калууга болгон аракети үчүн ыраазычылык билдирди жана элдин аларга болгон чоң ишеними бар экенин эскертип өттү. Мындан тышкары, президент ушул жылдын 4 айында Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин суучулдары Ысык көлдү тазалоо иштерин жүргүзгөнүнө токтолду. Бул аракеттердин натыйжасында көл 96 000 метрге жакын браконьердик торлордон жана 6 тоннага жакын таштандыдан тазаланган. Өлкө президенти Садыр Жапаров жарандарга кайрылып, тазалыкты сактоого чакырык таштады. Ысык көлүбүздүн экология темасын улай турган болсок, бул жылы Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин суучулдары көл түбүндөгү таштандылардан жана браконьерлердин балык уулоочу торлорунан тазалоо ишин колго алдыңыздар. Суучулдарыбыз иштин оорундугуна карабастан, 4 айга жетпеген убакыт ичинде 96 000 метрге жакын тор, 6 тоннага жакын таштандыны чыгарышты. Бул иш учурда да уланып жатат. Ушул жерден мен көлдүк туугандарга кайрылып кетет элем: салган торлоруңар браконьерлерге унутулуп калып, түшкөн балыктар чирип, жыттанып кеткен учурлар аябай көп болуп атат. Бул эмне деген акмакчылык? 96 000 метр деген бул 96 километр. Көлдүн түбүнүн баары эле тор болуп кеткен да. Келиңиздер, бир адам баласыбызга, акыры ушу балыктарга дагы бир 3 жыл, 5 жыл бир тынч жашоо бербейлиби? Мораторий кирген, балык жебей койсоңор, эч нерсе болбойт. 3 жыл, 5 жыл сатып алып жегиле башка балык өстүрүп аткан жерлерден дегендей. Түбүнүн түбү эле эмес, көлдүн түбү эле эмес, тегерегинин баары таштанды. Ошол жаратылышка отургандан кийин, эс алгандан кийин жыйнап, тегерегиңдегини бир баштыкка салып ала барып туруп, таштанды таштаган жашикке салып коюш оорбу? Оор эмес да. Бул бир эле көлдүктөргө тиешелүү эмес, бүтүндөй кыргызстандыктарга тиешелүү. Биздин чакан чакан көлдөрүбүз көп республика боюнча. Природабыз кудай берген природа, жаратылышыбыз. Анан айтабыз келип, туристтер менен, туризм менен тиги өнүгөбүз деп, а бирок өзүбүз туризмдин т тамгасынын дагы эрежесин сактабайбыз. Келгиле, бири бирибизди тарбиялайлы, улуу кичүүнү. Ошол таштандысын таштап кетип баратса, башкабыз айталы: «Алып кет могуну», — деп. Эч ким тегеректе жок болсо, көзүң менен көрсөң, көтөрө кетсең, колуңа бир нерсе жугуп калбайт. Ал өзүбүздүн айлана чөйрөбүз, өзүбүз ошол жерде эс алабыз, өзүбүздүн мекенибиз дегендей. Келгиле, ушинтип бири бирибизди тарбиялайлы. Адам баласыбыз го акыры. Ошол кичи көлдөрдүн жээгине барсаң дагы, тегерегинин баардыгы таштанды. Эс алып отурат дагы, ошол бойдон таштап коюп кетип калат. Бөтөлкөсү жатат, баштыгы жатат, менден башкасынын баары жатат. Ошон үчүн сиздерди баардыгыңыздарды, кыргызстандыктарды чакырып кетет элем: туризм менен өнүксөк болот. Бизге мына эми туристтер келе баштады. Быйыл 10 миллион турист күтүп атабыз. Былтыр 4 миллион туристти кабыл алган болсок, быйыл 10 миллионду. Ошондуктан сиздерди чакырып кетет элем тазалыкка, бири бирибизди тарбиялайлы.